Ата, жер аябай чоң, Ооба балам, Анда Кудай аябай күчтүү экен. ал абдан күчтүү. Жерди, асманды, планеталардын баарын Кудай жараткан. Ал баарын кандай кылып жаратканын билгиң келеби? Албетте билгим келет, ата. Ал үчүн биз экөөбүз башталыш китебин ачалы. Биринчи бөлүмүн ачып, биринчи аятты окусаң. Эң башында Кудай асман менен жерди жаратты. Баарынын башталышы бар. Кудайдан башка эч нерсе жана эч ким дүйнө башталганга чейин болгон эмес. Кудай асман менен жерди эмнеден жараткан? Жаратуу деген жок нерседен жасоо дегенди билдирет. Биз муну элестете албайбыз. Маселен, үй кургубуз келсе, бизге эмне керек болот? Албетте таш, цемент, кум жана башка материалдар керек. Торт жасаш үчүн дагы чоң апаң көп нерселерди колдонот, туурабы? Ооба, чоң энем көп нерселерди тегерегине коюп алып торт жасайт го. Эч кандай материалды талап кылбаган нерсени ойлоп табууга болобу? Андай мүмкүн эмес го? Адамдардын колунан келбейт. Кудай асман менен жерди жок нерседен жасаган. Кудайдын сөзүнө кайрылалычы. Аалам Кудайдын сөзү менен жаратылганын ишеним аркылуу таанып билебиз. Демек, көрүнбөгөн нерседен көрүнгөн нерсе жаралган. Сен дагы бир аят окучу. Бул жерди окусаң. О Кудай Теңир, сен асман менен жерди сунулган колуң, күчтүү билегиң менен жараткансың. Сен үчүн кыйын эч нерсе жок. Кудайдын күчү биздин акылыбызга сыйбайт. Кудайдан күчтүү ким бар? Периштелерби? Шайтанбы? Жиндерби? Жок, жалгыз гана Кудай кудуреттүү. Жер башында көрксүз эм болучу, түпсүз туңгуюкту караңгылык каптап турчу. Кудайдын руху суу үстүндө калкып учуп жүрчү. Жер бетин караңгылык каптап турган. Кургак жер болгон эмес, жерде жашоо жок болучу. 3-аятты окусаң, балам. Ошондо Кудай жарык болсун деди. Жарык пайда болду. Жарыкты Кудай гана жарата алат. Ал сөзү менен жарыкка буйрук берген. Биз күндүн, айдын, же жылдыздардын жарыгын көргөндө, электр жарыгын күйгүзгөндө, ширеңке чакканда, же чыракты жандырганда, дүйнө жаратыла баштаганда жарыкты Кудай жаратканын эстейли. Жарыкты жалгыз гана Кудай жарата алат. Жарыкты ал жок нерседен жараткан. Жарыктын таасирин баарыбыз сезебиз. Анын айрым сапаттарын колдонобуз. Кудай жарыктын жакшы экенин көрүп, жарыкты караңгыдан ажыратты. Кудай жарыкты күн, караңгыны түн деп атады. Кеч кирип таң атты. Биринчи күн өттү. Ооба, биринчи күнү Кудай ушундай кылды. Анан ал аба мейкиндигинин астындагы сууну аба мейкиндигинин үстүндөгү суудан бөлүп койду. Бул экинчи күн болду. Анан кийинки күндөрдө Кудай деңиздерди, жаныбарларды, балыктарды, өсүмдүктөрдү, асмандагы жылдыздарды, айды жана күндү ар бирин өз убагында жаратты. 6-чы күн дегенде Кудай адамды жаратты. Кудай ата адамды өзүнө окшош кылып жаратты. Кандайча өзүнө окшош кылып? Кудай адамдарга эле окшошпу? Кудайдын денеси жок, ал рух дедиңиз эле го. Топ-туура балам. Азаматсың. Бул жерде адамдын табиятынын көрүнбөгөн бөлүгү жөнүндө айтылып жатат. Биздин көрүнбөгөн бөлүгүбүздү Библия жан жана рух деп атайт. Денебиз болсо ошол көрүнбөгөн жаныбыз менен рухубуздун ийдиши. Ал эми Кудайга окшош жагыбыз биз акыл эске, сезимге жана эркке ээбиз. Ушул нерселер менен биз Кудайга окшошпуз. Кудай адамга өзү сыяктуу ой жүгүртө алыш үчүн акыл берген. Бирок бул нерсе адамда Кудайдай ойлоно алат дегенди билдирбейт. Бул дүйнөдөгү эң акылдуу адамдардын баарынын акылын кошсо да Кудайга жетпейт. Сезимдер, башкача айтканда эмоциялар жөнүндө айтсак,
Кудай боорукер жана мээримдүү. Ал адилетсиздикке каарданат, сүйөт, жек көрөт, апаланат, кубанат, бакытка бөлөнөт. Ошондой сезимдерди Кудай бизге да берген. Дагы эрк жөнүндө айта элекпиз. Эрк деген эмне? Ооба, Кудай адамга эрк да берген. Адам чечим чыгара алат. Ал эмнени кылыш керек, эмнени кылбаш керек чече алат. Кудай адамды өз алдынча чечим чыгара алгыдай кылып жаратууну чечкен. Күнүгө биз кандай чечимдерди чыгарып жашайбыз? Кана айтсаң? Эрте турсамбы же турбасамбы? Тишимди жуусамбы же жубай эле койсомбу? Кайсы кийимимди кийсем? Мунубу же тигиниби? Тууп-тура. Бирок жашоодо биз мындан тышкары чоң өтө маанилүү чечимдерди да чыгарабыз. Ошондо биздин эркибиз абдан керек. Кудайдын артынан ээрчисемби же жокпу? Ага тил алчак болсомбу, жокпу? Апамды уксамбы же досум чакырып жатпайбы, кете берсемби? Кудайдын сөзүн окусамбы же мультфильм көрсөмбү? Жана башка ушундай көп чечимдердин алдында турабыз. Дайыма туура чечим чыгарганга Кудай бизге жардам берсин. Акылыбыз жана сезимдерибизчи, аларды кандай колдонсок болот деп ойлойсуң? Акылымды мен жакшы окуганга колдонушум керек. Ооба балам. Сезимдердичи? Көбүрөөк кубанып жүрүшүм керек. Эч кимди жек көрбөшүм керек, адамдарды сүйүшүм керек. Болбогон нерсеге эле капалана бербешим керек. Ой, сен баарын биле турбайсыңбы? Азамат, дагы жакындарыбызга мээримдүү болушубуз керек. Боорукер болуп, алсыздарга жардам берип жүрөлү.